Бүгүнкү күндө Ош шаарындагы Абдыкадыров көчөсүндө курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан чагы. Эскерте кетсек, буга чейин дал ушул жолдун боюндагы күркөлөр жана чакан курулуштагы конструкциялар толук менен бузулуп алынган. Азыркы тапта алардын ордуна өзүңүздөр көрүп тургандай шаардыктардын эс алуусу үчүн жана алардын жүрүүсү үчүн тротуарлар, жолдун эки боюна суу өткөрүүчү түтүктөр, латоктор жана ошондой эле бул жакка чакан 3D түспөлүндөгү газондор менен жасалган сквер дагы курулмакчы. Ошону менен бирге азыркы тапта мына ушул күндө эки жолдун эки боюн жарыктандыруу максатында атайын чырактардын сталбалары да коюлуп жаткан чагы. Абдыкадырова көчөсүндөгү долбоор. Биринчиден айтып кетсем, ошол жерде өзүңүздөр билесиздер, мына 4 микрорайон жайгашкан. Вот Анар, Кулатов, Төлөйкөн кичи райондор жайгашкан. Ошондой эле Наракта военный городок деп койчук эле илгери аскер шарчасы жайгашкан. Ошол аймактарда бүгүнкү күндө жашыл зоналар жок деп туруп, Ош шаарынын мэрине көптөгөн кайрылуулар түшкөндүгүнө байланыштуу мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. 2019 жылы ошо Осмонов көчөсүндөгү 850 метрдеги аллея пайдаланууга бүткөрүлүп, ошо кыска убакта шаардыктарыбызга пайдаланууга берилген. Ал эми быйылкы жылы болсо ушу мына Абдыкадырова көчөсүндөгү 750 метрдеги аралыкты жолду кеңейтүү, жашылдандыруу, көрктөндүрүү, ошол жердеги жарыктандыруу системаларын толугу менен жаңылоо жана видео байкоолорду орнотуу иштери жүрүп жатат. Буйрутмачы катары Ош шаардык жолдор башкармалыгы иш алууга дайындалган. Куруучу ишкана бол Билтрейд компаниясы. Аталган долбоордун сметалык баасы 33 миллион, тендердик баасы 28 миллион. Жергиликтүү бюджеттен аткарылып атат. Абдыкадыров көчөсүнүн курулушу башталганда шаар башчысы айтып өткөндөй, мына ушул көчөнүн башынан аягына чейин байкоочу камералар орнотулуп, алар шаардыктардын коопсуздугу үчүн кызмат кылышары айтылган. Ага байланыштуу мына ушул жерге сквердин бир башына байкоочу камералардын пульттук базасы орнотулат. Мына ошон үчүн чакан мына ушундай күркө азыркы учурда даярдалып жаткан чагы. Эң негизги бул грязный иштеп коет, эң таза. Ошолордун баардыгына алдындагы лотокторду, турбаларды коюп кетип атабыз. Анын артынан эле электричествону коюп кетип атабыз. Электричествону кетип атат. Ал дагы ошо бүтөрү менен эле буршатканы баштап атабыз. Бул бурш андан эң акырында андан кийин баягы бизде өзгөчө парктардан өзгөчөлүгү бул жерде дизайн аябай башкача, анан ошого өтөбүз. Азыр эми эң негизи бурчатка басып алсак, анан дизайн. Бул жердин дагы бир проектисинин өзгөчөлүгү, башка проекттерде бул жерге видеокамера да коштук. Анткени кээ бир жерлерде бүтүп, күлөгү баарын бүтүрүп койгондон кийин уурдап, сындырып, башка алып кетет го. Ошолорду дагы көзөмөлдөө үчүн азыр бул жерге дагы күндөн күнгө от эмебиз ашып атат, баягы опытыбыз. Ошондон бул жерге видеокамераны коштук. Ошон менен бул жер Куда кааласа ошо жакшы элдин тейлей турган жакшы бир эс алуу жер болуп эсептелинет. Осмонов көчөсүнөн Өскөнәлиев көчөсүнө чейинки эки тарабы толук камтылган. Парктын дизайны башка, бул жерде ар кандай мындай жасалат да бул жердечи. Мисалы Кулатовда көрдүңөр, тегиз эле кылып туруп ошол жерде гүлдердеги дарактарды экти. Дарактар да болот, горкасы да болот. Ону бүткөндөн кийин биз эмеге 3D эмеде дагы бергенбиз, худа ошондой эле эмеде кетет. Элден башкачараак шаардыктар эс алып отура турган скамейкалар болот сөзсүз түрдө. Мына азыр өйдө жакта көрүп атасыңар, кенен жерлерди азыр худа ошол жер шаардыктар отуруп эс ала турган скамейкасы болот, светильниктери болот, баардыгы каралган ал жерге. Дарактар эгилет, иши
en sonun bir emege deyip hareket kılıp atarız bunu. Takalasa bütkünde elleri özleri emesini aytadı.